Телегөрүүчүлөргө белек берип кубантууну максат кылып алган көрсөтүү албетте бул Белек Тайм программасы. Дайымкыдай анын алып баруучусу, жүргүзүүчүсү мен Зайырбек Чуманалиев бүгүн сиздердин кызматыңыздарда болмокчумун. Демек жакшы ниет менен биздин катарга кошулган, катышууну каалаган биздин телегөрүүчүлөргө, катышуучуларга ийгиликтерди каалайбыз. Демек баардыгыңыздарды биздин катарга кошулууга чакырабыз. Анткени убактыңыздарды текке кетирбестен биздин кызыктуу оюнга катышып, баалуу белектерге ээ болуп кайтууңуздарды биз сиздерден суранып биздин катарга чакырабыз. Демек баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Бүгүнкү 27 октябрдагы Белек Тайм программасы өзүнүн кезектеги чыгарылышын старт алып турган мезгили. Демек баарыңыздарга ийгилик. Биз биринчи турду баштайбыз. Демек, биринчи турду дагы баштап алдык, урматтуу телегөрүүчүлөр, катышуучулар. Эми сиздер бизге чалгы чакты. Биз сиздерге бүгүнкү чыгарылышта кандай белектер, кайсыл турга коюлганы тууралуу бир кыскача маалымат берип бөлүшүп өтсөк туура болот. Демек, биринчи турда сиздердин экраныңыздарга чыгып турган суроого жооп берген телегөрүүчү, жеңүүчү биздин колубузда турган момундай аялдарга таандык болгон, айымдарга таандык болгон жакшы бир чач үтүгүнө ээ чыкмакчы. Андан кийинки экинчи турда биздин кымбат баалуу момундай кийимдерди жакшы бир үтүктөөчү үтүккө ээ болсо, үчүнчү турда мына баардыгыңыздар көрүп турасыздар, азыр бир канча көз ирмемдерден кийин көрсөтөбүз. Биздин тил менен айтканда мультиварка. Жакшы бир ашканага таандык болгон, жакшы бир жабдык, жакшы бир шайман. Демек, айымдарыбыз, жеңелерибиз, эжелерибиз бул жабдыкты колдонууда менимче кыйналбайт. Анткени көп тамактарды өзү даярдап берет десек биз жаңылышпаган болобуз. Демек, баарыңыздарга ийгилик. Эми биз суроонун жообун сиздерден күтүп калабыз. Биздин экрандын алдына байланыш номерлери чыккан мезгили дал ушул мүнөттөрдөн баштап сиздер бизге жооп айтуу үчүн чыксаңыздар болот. Демек, мен оюнун шарттары менен кыскача түшүндүрүп өтөм. Сиз эгерде 20 күндүн ичинде жеңүүчү аталган болсоңуз, анда 20 күндөн кийин гана жеңүүчү болууга толук мүмкүнчүлүк ала аласыз. Муну дагы биз сиздерге, эсиңиздерге баса белгилеп эстетип өтөлү. Демек, мына ушундай бир жакшы маанай менен биз эң алгачкы катышуучубузду кабыл алабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Аты жөнүңүз ким? Атым Мээрим. Кайсыл жерден Мээрим? Мен азыр Ош облусунан чалып жатам. Сизди каттадык, эске алдык Мээрим. Анда бул суроонун жообу кандай? Алар кимдер экен? Алар адамдар болуп эсептелеби? Алар адамдарбы? Инсандар да. Рахмат. Бар болуңуз, бар болуңуз. Демек, алар инсандар, адамдар деген жообко токтолду. Тилекке каршы андай эмес. Демек, бул тууралуу көп эле китептерде жазылган экен, баяндалган. Башкача айтканда, алардын жашоосу жаратканга гана тийиштүү деп баса белгиленген. Алар кимдер? Менимче көбүрөөк баягы китеп окуган инсандар менимче дароо эле түшүнсө керек, байкаса керек. Демек, азыр жоопту көргөнүбүздөн соң же кимдир бирөө жоопту айткандан соң кап, жоо ушундай беле, мен билчү элем деген бир өкүнүчтөр пайда болуп калышы мүмкүн. Жакшылап мээбизди иштеткенге эмне кылышыбыз керек? Бардыгыбыз аракет кылышыбыз зарыл. Бул тууралуу көп эле китептерде баяндалган жана ошондой эле кайсы бир акылман болбосун өзүнүн пикирин, оюн дагы жазып өткөн, айтып өткөн, башкача айтканда. Демек, ушул жерден токтойбуз дагы, чалууларды кабыл алабыз. Алло? Алло, саламатсызбы? Мына, менимче бирдиги түгөнүп калган учур окшойт. Демек, сизде дагы мындай жагдай орун албастыгы үчүн сиз дагы бирдиктерди камдап, андан кийин бизге байланышка чыксаңыз жакшы болот. Алардын жашоосу жаратканга гана тийиштүү деп баса белгилеген экен. Бул бардык өлкөдө эмес, бир гана өлкөдө кездешет мындай адамдар. Демек, алар кимдер? Алар кимдер? Демек, периште эмеспи? Периште.
Жок, периштелер эмес. Бар болуңуз, рахмат. Бул бизге байланышка чыккан эжекебиз, аты жөнүн айтпай эле кайсыл жерден байланышка чыкканын дагы айтпай туруп эле бат эле жооп котуктолду. Менимче бирдик аз окшойт. Туура түшүндүк, туура түшүнүү менен кабыл алдык, жылуу кабыл алдык. Демек, башка теле көрүүчүлөр болсо, мүмкүн болушунча тартипти, адепти сактап, аты жөнүңүздү бизге айтсаңыз жакшы болот. Биз сизди каттап алсак, анткени сиз жеңүүчү болуп калган учурда бизде эч кандай бир маселелер жаралбайт. Кайра-кайра сизге байланышка чыгып, атыңызды сураган бир учурлар катталбашы үчүн дагы биз ушундай бир кадамдарга барып аткан мезгилибиз. Демек, биздин карамагыбызда бүгүн жарым саат убакыт бар. Кимге чалып? Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Атым Гүлназ. Гүлназ, кайсыл жерден? Оштон. Оштон. Сизди каттадык, эске алдык. Эми Гүлназ айым, бул кимдер? Булар ошо жандуу жаныбарлар болсо керек. Күт. Жаныбарлар. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз, Гүлназ айым. Алар кимдер? Демек, жаныбарларга тийиштүү эмес, периштелерге дагы тийиштүү эмес, адамдарга гана тийиштүү. Бул нерсе бир гана, бир өлкөдө бар. Башка өлкөлөрдө жок. Кимге чалуу? Алло? Алло. Ассалам алейкум. Алейкум. Атыңыз ким? Атым Шайыр. Шайыр, кайсыл жерден? Ош шаар Жапалактан. Сизди каттадык Шайыр мырза. Эми булар кимдер экен? Булар арабтар. Арабтар. Булар улут эмес. Улут эмес. Шайыр мырза, бар болуңуз. Бул тууралуу көп эле китептерде баяндалган. Башкача айтканда, алардын жашоосу жаратканга гана тийиштүү деп баса белгиленген. Демек, бардык эле пенделердин, адамдардын жашоосу жаратканга тийиштүү, чындыгында моюнга алышыбыз керек. Бирок булар бир өзгөчө, бир салттуу адамдар десек жаңылышпаган болобуз. Кийинки чалуу. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Аделя. Аделя. Жашыңыз канчада? 14-тө. 14-тө. Макул, катышууга мүмкүнчүлүк берели. Булар кимдер, Аделя? Мусулмандар. Мусулман. Рахмат. Бул жерде мусулмандар деген дагы жооп болду. Тилекке каршы андай эмес. Менимче бул өлкөнүн тарыхын жакшы билген инсандар бул жоопту даана түшүнөт, окуп көргөн адамчы. Бул өнүккөн өлкөлөрдүн катарында турат. Кийинки чалуу. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Менин атым Чоро. Карагулжадан. Карагулжадан, э? Чоро мырза, эми булар кимдер экен? Бул пайгамбар жана сахабалар деп ойлойм. Рахмат, бар болуңуз. Биз айтып атабыз, булар улут эмес, булар мусулмандар эмес, пенделер эмес, пенде адам. Бирок бир өлкөдө бар да мындай бир. Алардын салтыбы, карманган бир маданиятыбы, бир өзгөчөлүгү бар да бул аттачы. Демек, кайсыл, мен жардам берейин бир тамгасына. Эң акыркы чалууларды кабыл алабыз. Эң акыркы чалуулар бир жардам берейин. Бул нерсе Японияда, Япония өлкөсүндө кездешет. Байланыш үзүлүп калды. Эң акыркы чалууларды күтөбүз же болбосо биз биринчи туруубузду жыйынтыктап экинчи туруубузга эмне кылабыз? Кадам таштаганга мажбурбуз. Эң акыркы бактылуу теле көрүүчүнү кабыл алып көрөлүчү. Алар кандай жоопко токтолот экен? Демек, мен айттым, алар бир гана Японияда кездешет. Алардын маданиятыбы же салтыбы, айтор бул сизге менимче ачык айкын эле болуп калды десек биз жаңылышпаган болобуз. Чалуулар барбы? Самурай. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Алло. Атыңыз ким? Алло. Саламатчылык. Рахмат. Коштошобуз сиз менен дагы. Сиз акыркы бактылуу теле көрөрман деп сизге мүмкүнчүлүк жараттык эле. Тилекке каршы биздин талаптарга туура келбеген чалууларды аткаргандыгыңыз үчүн сизден алыстоого биз аргасызбыз. Эми биз жоопко токтолобуз. Урматтуу режиссер, мүмкүн болсо биздин биринчи турдун жообун көрсөтүп берсеңиз.
Demek yok çalularda kavla albayız, tileke karşı kavla albayız boldu. Emi biz çoğup durdu. Görsütüp koyulu. Jalpan tele görüşülörge. Albette bul, alardın jaşı olsa jaratkanga ana tiyiştü de pasa belgilengen. Japonya'da kezdeşken samuraylar. Demek samuray degen cevap olçu. Urmatu tele görüşülör. Başka ülkelerde yok. Jakşı bilesizler. Emi birinci turga jıyıntık jasayız. İkinci turdu biz baştayız. Demek ikinci turdu başladık. Emi jakşılap ekrandarga sürüttürgü göz çaptırsanızdar bolot. Bul nariste arkuluu adister emnene jarnamalagısı gelgen. O vakit ketti. Liniyalarıbız boş. Bizge baylanışka çıgıңыздар dagı. Dal uşul suroого жооп тапкан телегурарман катышуучу биздин мындай кымбат болуп үтүгүбүзгө ээ чыкмакчы. Demek o vakit ketti. Sizlerge mümkünçülük жаратып берүүгө биз камынып бел байлап турган мезгилибиз. Demek аракет жеңилүү же жеңүү бир гана сизден көз каранды болот. Анда эң алгачкы чалууларыбыз бар экен. Алар менен дагы бир байланышып көрөлүчү. Саламатсызбы? Айтат экен. Саламатчылык, атыңыз ким? Купунай. Кайсыл жерден? Ошордон Карастан. Сизди каттадык Карасуудан деп. Эми бул эмненин жарнамасы? Бул түгүндөгү адиалдын жарнамасы болду эсептелет. Рахмат, бар болуңуз. Сиз менен коштошобуз. Бул түгүндөгү наристе жаткан адиалдын эмне? Жарнамасы деген жоопко токтолду. Телеке каршы. Андай жооп эмес болчу. Демек, менимче кызыктуу суроо. İzdengen adam üçün ötödüle bir kıyınçılık çaratpasa gerek. Giyinki çalı, kabul aldık. Alo, alo, salamat bu. Salamat çalı, atınız kim? Ben Mirayda Tokmoktan. Mirayda, Kayra'dan Tokmoktan. Ola. Azamatsız. Bu emnenin jarnaması? Pampers'ın reklaması kodu boylu otuz. Ay, azamatsız Mirayda. Biz sizge işendi gele tuğra joop da ayttat. Jengüçü bolot dep. Tilek arşa anday joop da bir algan joksuz. Бар болуңуз. Бул Мирайда Токмоктон бизге бир канча ирет байланышка чыгып, бир көптөгөн баалуу белектердин ээси болгон, ошондуктан биздин активдүү катышуучулардын сап башында турат десек жаңылышпайбыз. Бар болуңуз. Сиздин үй бүлөңүзгө жана жеке өзүңүзгө биз салам жолдойбуз. Бар болуңуз. А демек, ушул наристе аркылуу, уктап жаткан бөбөк аркылуу адистер эмнени жарнамалагысы келген? Маани бериңиздер. Бул эмненин жарнамасы ошондо? Demek sizlerge kızık ba? Mağa dağı kızık. Liniyalarımız boş. Kiyinki çalı. Alo. Alo. Salamatsız mı? Salamatsız. Atınız kim? Adela. Adela. Kayra'dan Adela. Bu emnenin jarnaması Adela? Tüs gök tüstün. Gök tüstün deyip. Adela, daha bir mümkünçülük berençe sizge. Эң жаш катышуучулардын катарында болгондук үчүн биз Аделияга дагы бир мүмкүнчүлүк жаратып бергенге аракет жасадык. Тилек аршы бизден алыстап кетти. Эмнеси болсо дагы көңүлдөрдү чөгөрбөйбүз, көңүлдөрдү көтөрүп, дагы да болсо изденүүгө, алдыга кадам таштоого аракет жасашыбыз керек. Ошондо гана ийгилик, жеңиш бизди күтүп турат. Кийинки чалуу. Алло? Ассалому алейкум. Атыңыз ким? Жооп айтасын болобу? Атыңызды айтыңыз, анан жоопту айтасыз. Кым Тамара. Тамара, кайсыл жерден? Тилекке каршы алыстайбыз сизден. Биздин талаптар ушундай. Демек эгерде сиз биздин убактыбызды алып аткан болсоңуз, ойлонуп аткан болсоңуз, анда эч ойлонбостон биз туткаларды койгонго эмне мажбурбуз. Муну дагы эске алыңыз. Бизге чыгыңыз, атыңызды айтыңыз. Кайсыл жерден байланышка чыккандыгыңызды калтырыңыз жана дагы кийин гана жоопту айтсаңыз болот. Демек адистер бул уктап жаткан бөбөк наристе аркылуу эмнени жарнамалагысы келген? Кийинки чалуу. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, атыңыз ким? Кундуз Оштон Карастан чалып атам. Азаматсыз Кундуз эжеке, эмненин жарнамасы? Үстүндөгү картанын кемпирдин жарнамасы. Демек кийимдин жарнамасы э бөбөктөрдүн. Азаматсыз, бар болуңуз, коштошобуз. Тилекке каршы
кийимдин жарнамасы, жолдун жарнамасы, түстүн жарнамасы деген жооптор келди. Андай эмес, памперстин жарнамасы дегендер, телекашы андай эмес. Демек, бир-эки чалууларды кабыл алабыз, анда дагы туура жооптор болбосо, анда биз экинчи турду жыйынтыктайбыз. Муну дагы эске алыңыздар. Бир канча көз ирмемдер биздин бактылуу катышуучу катары бүгүнкү күндө эскерилип калышыбызга мүмкүнчүлүк жаратышы мүмкүн. Муну дагы эске алыңыздар. Демек, эң акыркы мүнөттөрдө гана кимдер бизге байланышка чыгат? Бул дагы болсо биз үчүн кызык. Демек, азыр чалуулар болууда. Аларга дагы кезек берип көрөлү. Демек, кийинки чалууну кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Алло? Биз мына эфирге чалдык элек. Атыңыз ким? Жаңбай. Кайсыл жерден? Жапалактан. Азаматсыз, сизди каттадык, эми жоопту айтыңыз. Бул немеден мынау дарыники бобочик болушу мүмкүн да? Азаматсыз. Бобочик дарысы. Бобочик дарысы. Рахмат. Туура эмес жооп коштошобуз. Бобочик дарысын жарнамалап жаткан учуру деген жоопко токтолду. Биздин жапалактан чыккан теле көрүүчүбүз, катышуучубуз бар болуңуз. Эми биз убактыбызга карайбыз. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, атыңыз ким? Атым Назгүл Оштон. Назгүл Оштон, э? Ооба. Эми Назгүл, бул эмненин жарнамасы ошондо? Бул менин оюмча балдардын укугун коргоо боюнча окшойт. Рахмат. Эң акыркы чалуу кылгандыгыңыз үчүн дагы бир мүмкүнчүлүк берейин сизге. Телеке каршы бизден алыстап кетти. Эми чалууларды кабыл албайбыз, экинчи турду жыйынтыктайбыз дегендей биз өзүбүз жоопторго токтолууга аракет жасайбыз. Демек, адистер уктап жаткан наристе аркылуу эмнени жарнамалагысы келген? Бул эмненин жарнамасы дегенде, демек, оригинал сүрөтүн көрсөңүздөр болот. Мына сүрөттүн баш жагында четинде, демек, азыктардын чыгып турган мезгили, демек, уктап жатканына көбүрөөк көңүл бурсаңыздар болот эле. Эгерде бөбөктөрдүн, наристелердин курсагы ток болсо, демек, алар көбүнесе укташат. Демек, адистер ушул сүрөт аркылуу жаш балдардын, наристелердин азыгын жарнамалоосу келген экен. Телеге каршы жеңүүчү дагы аныкталган жок. Эми буйруса, 3-чү турда сиздер менен көрүшөбүз. Эми мен болсо сырдуу сандыкчанын ичинде эмне жашырынган ошол тууралуу, демек, суроо салам. Сиздер болсо таап беришиңиздер керек болот. Мен суроону окуп баштадым. Сырдуу бул нерсенин биринчи үлгүлөрү 1914 жылы пайда болгон. Өткөн кылымдын башында америкалык соодагерлер аларды кардарларына беришкен. 1950 жылдары чыгарган биринчи өлкө Америка болуп эсептелинет. 1958 жылы 60 000 даанасын Калифорниянын Френсо шаарынын тургундарына таркаткан. 60 000 даананы. Бир жылдан кийин саны 2 миллиондон аша баштаган. Демек, адамдардын талабы күн сайын бул нерсеге өскөн. СССРде болсо 1969 жылга келип колдонулган. Заманбап түрлөрү 1983 жылы пайда болгон жана ал биринчи Франция мамлекетинде колдонулган. 1990 жылдарга келип дүйнө жүзү боюнча бирдей иштете турган стандарт түрү иштелип чыккан. Демек, катышуучулар, көрөрмандар, сырдуу сандыкчада бүгүнкү чыгарылышта эмне катылган? Мүмкүнчүлүк жаратып берели, бизге байланышка чыксаңыздар болот. Демек, мен суроону шашпастан жеткиликтүү кылып окуп бергенге аракет жасадым. Менимче суроо бардыгыңыздарга жеткиликтүү болду. Демек, чамдаңыздар. Биринчи үлгүлөрү 83 жылы пайда болуп, алар биринчи жолу Францияда колдонулган экен. Демек, 58 жылы Америкада иштеп чыгарылган болсо, демек, 60 000 даанасы Калифорниянын Фресно шаарынын тургундарына таркатылган. Жыл санап бул нерсеге талап көбөйгөндүктөн алардын саны 2 миллиондон аша баштаган экен. Демек, ушул жерге маани бериңиздер. Чалуу бар экен, алардын дагы бир жоопторун угуп көрөлү, кабыл алабыз. Алло?
Саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Арстан. Ким? Арстан. Демек, кайсыл жерден? Кошто. Кошто. Сизди каттадык. Эми сырдуу сандыкчада эмне бар? Доллар. Эмне бар? Доллар, доллар. Доллар деп. Рахмат. Бар болуңуз. Бар болуңуз. Доллар акча бир деген айтты. Тилекке каршы акча эмес болчу. Менимче доллардын тарыхына көз чаптырып көрө турган болсок, биринчи үлгүлөрү деп атпайбы 1914 жылдары. Доллар мындан дагы мурда жаралган. Соодагерлер аларды кардарларына беришкен экен. Кеңке чалу. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Самарбек. Самарбек, кайсыл жерден? Оштон. Оштон. Бар болуңуз. Демек, эмне бар? Телефон болсо мүмкүн. Телефон, э? Ха. Рахмат. Рахмат. Бар болуңуз, Самарбек мырза. Телефон деген жоопту калтырды. Тилекке каршы бул дагы жооп туура эмес болчу. Кийинки чалуулар болсо кабыл алабыз. Алло? Мына бизден алыстап кетти. Тилекке каршы кийинки чалууларга дагы жакшы бир мүмкүнчүлүк жаратып берүүгө, алар менен байланышууга биз аракет кылып көрөбүз. Эгерде ушул сырдуу сандыкчада бир бактылуу телегөрүүчү, оматтуу бир телегөрүүчү катарыбыздан чыгып, жакшы бир белеке ээ чыгар деген бизде жакшы изги тилектер көкүрөгүбүздө, көйдөнүбүздө орун алып турган мезгили. Биз дагы үмүт кылабыз, ниет кылабыз, жакшы тилектерди айтабыз. Ушул саналуу гана 3-4 мүнөттүн ичинде жеңүүчүлөр аныкталсын. Демек 69-жылга келип СССРде колдонулган экен. 90-жылдарга келип дүйнө жүзү боюнча бирдей иштете турган стандарт түрү иштелип чыккан экен. Бул эмне болушу мүмкүн? Демек, аракет кылып көрүңүздөр. Азырынча линияларыбыз бош. Кийинки чалуу бар, кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Атыңыз ким? Шамил. Кайсыл жерден Шамил ага? Нарындан. Нарындан, бар болуңуз. Ошондо жоопко токтолсоңуз болот Шамил ага. Эме бул тыйын. Тыйын. Ошого жакын нерсе тыйын эмес. Бирок мүмкүнчүлүк берейин. Рубль эмеспи? Жок, акча эмес. Бирок ошол акчага байланыштуу нерсе да. Бул эй, мына тыйын деди, доллар деди. Ошол акчага байланыштуу нерсе. Демек ойлонуңуздар. Адам жөн эле, мисалы акчаларды чыгып элдерге 1958 жылы 60,000 данасын таркатып бербесе керек, э? Жыл санап бул нерсеге талап көбөйгөндүктөн булардын саны 2 миллиондон ашкан экен. Демек, СССРде бул нерсе 69 жылы колдонулган экен. Бул эмне? Акчага байланыштуу нерсе. Кийинки чалуу. Алло? Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Айгерим. Айгерим, кайсыл жерден? Оштон. Оштон, сизди каттадык. Эми Айгерим, жоопко токтолобуз. Биз дептер го деп ойлоп атабыз. Ой, дептердин эмне тиешеси бар? Эми 60,000 данасы деп, анан жер ручка же дептер деп ойлоп атабыз. Рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, Айгерим. Эми биз болсо эң акыркы телегөрүүчүгө мүмкүнчүлүк берели. Ал кандай жоопту айтат болду экен? Демек, бирге көрөбүз түз эфир аркылуу, анткени бизге берилген убакытта өз соңуна чыгып калган учуру. Эң акыркы чалуу. Алло? Кимге патшайын деп атасыз? Атыңыз ким? Калыбек. Калыбек, кайсыл жерден? Оштон, Керметоодон. Каттадык. Калыбек, эми жоопту бийик үн менен айтыңыз. Бул дайым, дайым акчалар болсо керек. Рахмат. Дагы бир мүмкүнчүлүк берейинчи. Башка вариантыңыз барбы? Жооп. Жоопта. Рахмат. Коштошобуз.
Kalvegaga adaşpasam bar bolunuz. Эми бүгүнкү чыгарылышта дагы, өткөн чыгарылышта дагы менимче жеңүүчүлөрүбүз аныкталган эмес. Бул деген оюн, оюн. Кээде жеңилүү бар, кээде жеңүү бар дегендей. Эми биз болсо убактыбыз бүтүп бара жаткандыгына байланыштуу суроону окуп айлы коюйун дагы. Бат эле жоопту көрсөткөнгө аракет жасайын. Бүгүнкү чыгарылышта колумда карталары бар болчу. Сырдуу сандыкчанын ичинде эсеп карталары жашырынган болчу, урматтуу телекөрүүчүлөр. Демек, сиздерге бул менимче суроо дагы бир чети бир жакшы бир маалымат катарында дагы берилген. Муну дагы эске алыңыздар, өзүңүздөргө маалымат иретинде базаңыздарга сактап койсоңуздар болот. Демек, кайсыдыр бир жерде өзүнүн пайдасын берет деген ишеничтебиз. Эми ошентип бүгүнкү 27 октябрда дагы чыгарылышы сөз соңуна чыгып, телекке каршы бир кейиштүү бир нерсе болуп калды. Эч ким үз кубана алган жокпуз. Анткени оюндун алкагында, оюндун жүрүшүндө эч ким белектерге ээ чыга алган жок. Буюрса ушун менен токтоп калбайбыз. Кийинки чыгарылыштарда дагы сиздерге бир ушундай бир чоң, жакшы бир мүмкүнчүлүктөрдү жаратып берип, баалуу белектерге утууга биз мүмкүнчүлүк жаратып беребиз. Сиздер менен кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнгө чейин коштошобуз. Амандыкта туруңуздар.